Баланın tuğulğanına suyunbeyt, kurğanına suyunbeyt. Kargame ağay, uşul uyum sizin balаңыздай болчу. Мен сырттан болса да билем. Анан кийин бул уюмуңуз жылдан жылга күчөп, мына азыр Радик мырза башкарды, анан Талат мырза ушулардын инилери башкарып, уюм Кыргызстанды өнүктүрүүгө аябай чоң салым кошо берсин. Ал эми Кыргызстанда депутат, экс депутат көп, экс айыл өкмөт көп, уже азыр 6-7-5-6 экс президентибиз бар. Бирок Карыганбек агадай эсте калган, элге кызмат кылган, мамлекет үчүн башын сайган биздин жигиттерибиз саналуу эле. Урматтуу коллегалар, сиздер мына аз болгон менен эле аз отурабыз 60 киши. Биз сиздер Кыргызстандын интеллектуалдуу, Кыргызстанды баштаган кишилер отурасыздар. Мен сиздер менен абдан сыймыктанам. Мына Эсенгул байке бүгүн сыртта окшойт, Карганбек байке окшогон мыкты кишилер, мыкты адамдарды тарбиялайт. Сиздер баягы Чыңгызхан айткандай, Чыңгызхан жигиттерин айтты. Дүйнө жүзүнө түтүндөй болуп оюна кирпектилерди. Дүйнө жүзүн башкарабыз деп. Биз дагы элдик көзөмөлдө Кыргызстандын ар бир айылына, ар бир шаарына оюна түтүндөй болуп кирип, биз ал жакты ысырыктап, биз тазалабасак, мамлекетибиз келечеги жок болот. Дайыр айтарым. Азыр 2-3 жолу сүйлөшүп отуруп, мен көңүлүм бир аз чөктү. Коррупция бүтпөйт окшойт, коррупция жеңилбейт окшойт, өкмөт чүйбөгөн. Ай, технология асманга чыгып атат. Адам аз өнүкпөй калсын. Биз дагы бат кыймылдап коррупцияны жок кылайлы. Мына Европа мамлекеттеринде, өнүккөн мамлекеттерде коррупция жок. Адамдардын ички дүйнөсү таза болсун, коррупция эч качан болбойт. Мына азыр эле Карганбек аксакал менен 2 күн сүйлөштүк, бул киши мынтип айтып атат. Адамга бир эле окшош нан жейт экенсиң, бир эле чай ичет экенсиң. Жанагы дүйнөнүн баарын чогултуп кайга алып барышат. Уят, маданият жок. Көрбөгөндүн көргөнү курсун дейт. Ошондуктан биздин азыр кыргыздар дагы ичинде чиновниктер кыйналып атат, дүйнөнү көрбөгө эле баса калып атат. Бирок көрүп атасыздар, Кудай бизге анан чыгара берет. Өзү болсо балдарынан чыгарат. Туурабы? Ошондуктан биз туура жолдобуз, туура багыттабыз. Мен бүгүн сиздер менен чогуу чай ичкенимде, сиздер менен чогуу жүргөнүмө абдан бактылуумун. Дагы бир жерде айтып коеюн. Радик мырза деген абдан бизди адиеске киргизген да ушул жигит. 7 коомду алып калып, президентти колдосуна алып берген да ушул жигит. Анан бул жигит менен иштеген абдан жакшы, себеби маданияттуу, калпайтпайт, кошомат кылбайт, катуу кишиге айтпайт. Эгерде Кыргызстандын чиновниктери баардыгы Радик мырзадай болгондо биз 2 жылда коррупция менен жок кылып, 2 жылда өнүкпөйбүз. Айла жок, Радик мырза аз болуп атпайт, кичинекей болуп атат. Жок болуп атат. Анан дайыр айтарым, сиздерге ден соолук, үйүрлөр, бакыт. Карганбек агай, башта ойлоп атасыз, сиз дүйнөдө манас кандай жүрсө ошондой болуп жаткылап жүрө бересиз. Жакшы сөз жарымын дейт. Бирибизге жакшы сөз айтып үйрөнөлү. Мына биз адиестин алдында биз болсо билим берүү тармагын, мектептерди карайбыз, мониторинг кылабыз, бала бакчаны жергиликтүү өзүбүз башкарабыз. Губернатордон баштап аким, шаарлардын баарын биздин уюм карайт. Рахмат Радик мырзага бизге ушундай мүмкүнчүлүк түзүп бергенине. Абдан чоң күчүбүз бар биздин колубузда. Мына жаштар өсүп келатат. Студенттердин арасында, жогору окуу жайынын арасындагы коррупцияны көзөмөлдөгөн Бектан мырзага сөз берейин. Биздин келечек студенттер коомунун Кыргызстандагы эң алдыңкы лидерлери. Assalamu alaikum, саламатсыздарбы? Урматтуу бүгүнкү чоң мааракенин катышуучулары, бүгүн чоң юбилей, өзүңүздөр билесиздер. Философиялык жактан алсак, кичинекей бала